Баардык иштин башталышында жараткандын аты менен баштаган эң улук болот. Азыркыдай абалдагы шарттар кандай эле? Сен да кете берсең, мен да кете берсем, мында ким кызмат кылат деген нерсени койду да. Динден коркпош керек адам баласы. Адам баласы динди туура эмес жашап жаткан инсандардан коркушубуз керек. Балдардын тарбиясы калып кетти. Эптеп бала бакча менен мектепке берет, көздү жумат, бүттү, кечинде келип курсагын тойгозуп койсо, кийими бүтүн, компьютер өсөкөнбү, телефон алып берип коет, муну тарбия деп билет. Ошол кандай кыйынчылыктар болду эле? Башыңыздардан кандай кыйынчылыктар өттү? Мен үй бүлөлүү болуп, 2 балалуу болуп калганга чейин мени ата энем бакты. Үйүмдү алып берди, жашап аткан чөнтөк уурлар деп коет го. Акыркы болгон акчабыздын баарын урдатып ийдик. Чыгып эле мындай карасак эле жок. Азыркы жаштардан кандай сыпаттарын көргүңүз келет? Дүнүйө үчүн ахиретин сатат, ахирет үчүн дүнүйөсүн бергенге даяр эмес. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар. Назарыңыздарда Адеп подкасты. Анын алып баруучусу мен Касыпбек уулу Төлөнбек. Бүгүн биздин коногубуз Ибраев Марс устаз. Ассаламу алейкум, устаз. Хош келипсиз. Алейкум ассалам рахматулла. Алгач устазыбызды тааныштырып кетейин. Устазыбыз Кыргызстандагы белгилүү диний аалым, аалымдар кеңешинин мүчөсү, Кыргызстан Ислам университетинин ага окутуучусу, мурдагы ректору жана Ордо диалог платформасы коомдук фондунун негиздөөчүсү. Алгач устаз Адеп башаты диний уюму тарабынан Адеп аталышында подкаст баштап отурабыз. Эң эле алгачкы коногу сиз болуп атасыз. Бул подкастта максат элибизге адеп ахлак, руханий бир баалуулуктарды жеткирүү, устаздардын, аалымдардын сөздөрүн жеткирүү болмокчу. Бул подкастта сүйлөнө турчу сөзүбүз Адеп башаты диний уюмунун тарыхы, түптөлүшү туурасында жана ошондой эле жаштардын адеп ахлагы, ошондой эле үй бүлөлөрдөгү маселелер туурасында кеңири бир сөз кылмакчыбыз. Анда эмесе устаз, бисмилля деп алгачкы суроолорумду берип баштай берейин. Эң биринчи эле устаз, баарыбызга кызык, сиздин өзүңүз туурасында айтып берсеңиз, бала чагыңыз, үй бүлөңүз, жогорку окуу жайыңыз каяктан окугансыз, ошол туурасында бир айтып берсеңиз. Рахмат. Баардык иштин башталышында жараткандын аты менен баштаган эң улук болот. Бисмиллахир-рахманир-рахим деп жаратканга мактап айтып, анан жалпы бүгүнкү Адеп подкаст деп мына жаңы ачылып аткан сиздерге Кудай таалам ийгилик берсин, буюрса. Мына Алла таалам элибизге, журтубузга кандай жакшы нерселер тилеген болсок, мына силерге да ошол нерсенин баары насип кылсын, буюрса. Мындан ары сонун контенттер, пайдалуу, инсандарга ары сабак ала турган жакшы контенттерди чыгарып турганга насип кылсын, буюрса. Өзүм жөнүндө айта турган болсом, ооба, атым Марс, фамилиям Ибраев. Ибраев Марс Кайыпович деп айтабыз. Биздин баягы эскиче бир эме айтканда. Анан өзүм 50 жашка келип калыптырмын. Кутман Курак деп айтабыз. Буюрса 75-жылкы 3-октябрда төрөлгөм. Ата тегим негизи Нарын ат башыдан болот да. Атабыз ошо Ошко барып окуусун улантып, университетте окуп, андан кийин ошол Оштон апабызды таап дегендей, нике кайып деп коет го, ноокаттан. Анан ошол баш кошуп, анан ошол 5 бала төрөлүп, ошо 5 перзентинин ортончусу мен. Мага чейин 2 эжем бар. Менден кийин 2 иним бар дегендей. Үйдүн ортончусу болуп калат го, уулдардын чоң уулуусу болуп, жүктү моюнга алып дегендей кичинекей кезибизден да. Анан ошол ата энебиз интеллигент инсандар, өмүрүнүн аягына чейин атабыз раматылык 2006-жылы өткөн болсо, ошого чейин университетте иштеп өттү, проректор болду, жетекчилик кызматта иштеди, мугалим болду дегендей. Ибраев Кайып деп баары тааныйт ал жакта. Анан энебиз деле ошондой эле интеллигент үй бүлөдөн көп жылдары бала бакчаны жетектеп, университетте иштеп, азырга чейин иштеп келип, мына 1 эле жыл болду эргүүгө чыгып, пенсияда бүгүн үйдө неберелерин карап отурат. Өзүм албетте мен дагы ошол 3 перзентим бар. Улуу кызым Акбермет, анан Мухаммед, анан Мустафа деп уулдарым бар. Чоңоюшту, Кудайга шүгүр. Келинчегим деле ошол теологияны бүтүргөн. Бүгүнкү күндө ошол диний жаатта, билим берүү жаатында иштейт. Өзүм дагы университетте өзүңөр айтмакчы,
сабак берүүнүн жанында дагы коомдук иштерде бир аз мүмкүн болушунча аракет кылып келатабыз. Египетте окудум, Аль-Азхар университетинин Усулуд-дин деп коет, дин негиздери факультети, теологиялык деп да айтсак болот. Ошол факультеттин акыйда бөлүмүн бүтүрдүм. Акыйда жана философия бөлүмү бар. 2092 жылы декабрда кеткенбиз. Ош мамлекеттик университеттен юрфакта окуп жаткан кезимден 1-курстан кеттим. Мамлекет жиберген. Анан ошондон уланып Каир университетинде окудум бир аз. Анан Аль-Азхар университетинен насип экен окуумду бүтүрүп 10 жылдай Египетте жүрүп, кайра мекенибизге кайтып келдик. Ошол жактан да ошол сүйлөшүп, азыркы учурдагы биздин устаздардан Абдышкур устазыбыз, Нурматов Абдышкур устаздар, Равшан устаздарыбыз, ошол эле Дауке досторубуз жана башка окуган ошол учурдагы досторубуз, Жоробай Дамлабыз бар муфтияттан. Баарыбыз биригип сүйлөшүп, баарыбыз эле бир кесипти, бир эле багытты окуп албай, ар кандай багытты окуйлу. Бүтүп барып элге кызмат кылайлы, Кыргызстан көп ошо иман жагына суусуп атат деп, ошол устаздарыбыз, Абдышкур устаздардын демилгеси менен ошол бөлүмдөрдү да ошону тандаганбыз негизинен. Шүгүр алгачкылардан болуп келип 2003 жылы бул жака Кыргызстанга келип, анан ишмердүүлүктү улантып атабыз. Жакшы устаз. Ошол Египеттен окудум деп калдыңыз устаз. Анан ошол учурларда канча студент бардыңыз? Азыркыдай абалдагы шарттар кандай эле, ошол туурасында бир Мен жаратканга дагы шүгүр айтам. Алхамдулилля деп айтайын. Биз барганда 92 жылы болсо деле, бизде атайын Абдулазиз Сауд Аль-Баптин деген Кувейттик бир мультимиллионер, раматылык былтыр 1 жыл 1,5 жыл болуп кетти өткөнүнө. Ошол кишинин стипендия каржылоосу менен Кыргызстандан бир 10 бала, жалпы эле КМШ өлкөлөрүнөн бир 56 бала башында барган. Кийин ал 1,5 миң, 2 миң адамга чыгып кетти азыркы учурда. Ошол киши жыл сайын биздин ошол ай сайын стипендиябызды төлөп, жатаканаларыбызды төлөп дегенде алып, келген кеткен жол киребизди берип, атабыздай эле бизди окутту чындыгында. Эч бир максат жок. Мен балким ал кишини 3-4 жолу гана көргөнмүн өмүрүмдө, мындай айтканда көрдүм. Бир талабы да жок да, эң кызыгы. Алланын ыраазылыгы үчүн ушул окусун, интервьюсун окуп калдым эле. Бир журналист сураган учурда айткан экен. Эмнеге сиз ушунча адамды окуткандан көрө барып ошол мамлекеттерде мечит, медресе куруп берип койсоңуз болбойбу деп. Десе, анан тиги киши айткан экен да, жок, мен ал мечит, медресени кура турган инсандар чыгат. Буюрса заман учуру келгенде мен ошол мечит, медресеге адамдарды киргизе турган адамдарды окутуп окуусуна себепкер болсом, алар барып элине, журтуна кызмат кылса, динди туура жеткирсе деген мыкты айткан сөзү бар да. Анан айтам да, ар бир эле меценант деп коет го, бүгүнкү күндө кайрымдуулук кылган ишкерлерге айтаарым да ушул да, бала окутсаңыздар, бала тарбияласаңыздар, студенттерди окутуп, стипендиясын берип, Кыргызстаныбыздын келечеги үчүн мейли бир гана диний багытта эмес, ар кандай багытта окутсак, эртең келип ал мамлекетибизге келип кызмат кылып берет. Биз деле башка жака кетип калбастан ушул жерге кайра эки мекенибизге кайтып келдик. Кудай таалам насип кылып берген элибизге, журтубузга кызмат кылып атабыз. Ошондой эле биз дагы Аль-Азхар университетинде барып окуп калганыбызга ошол инсан себепкер болгон. 10 жылдай канча жүрсөк ошонун баарысын да төлөп берди. Мен ыраазымын, дайыма дуа кылабыз, Алла таалам жайын жанаттан кылсын. Биз ошол жакта аз эле санда бала барып, башында кийинчерээк көбөйүп кетти. Биздин учурубузда балким 200-300гө жете элек бала бар болчу. Анан үй бүлөлүү болуп, үйлөнүп да бардык. Келинчегибизди алып барып, ал жакта окушталар дагы. Ошентип ал жакта өтө ынтымак, биримдик менен бир туугандай кыргыз, казак, башка өзбек, тажик улут дебестен мындай кандай интернационалдык бир негизде башка мамлекеттин да студенттери менен чогуу чаран окудук да, мындай абдан сонун атмосфера болду. Кыйналган жокпуз. Сөздүн ачыгын айтайын, кыйналган жокпуз. Кээ бирлер айтып коет го, ачка калды, бир нанды бөлүшүп жеди дегендей. Кудай таалам рызкыбызды ошол жерде насип кылган экен 10 жыл бою. Бизге ошондой мыкты инсандар, кайрымдуу инсандар, студенттер чет мамлекеттен келиптирсиңер силер деп бизге керек болсо бир Рамазандан Рамазанга эмес, күнүмдүк турмушубузда деле ай сайын ошол мейли кээ бирлери продуктусун берип дейт го, азык түлүгүн, кээ бирлери жардамын берип, ошондой сонун бир атмосферада окуп кайттык негизи. Буюрса шүгүр. Устаз, Египет деп айтып калдыңыз. Эми азыр бардык эле сиздин өмүр баяныңызды укканда Египет кызык болот да. Анан азыркы студенттерибизге ошол жактан билим алып келишин сунуштайт белеңиз же Кыргызстан эле окуусун каалайт белеңиз ошол туурасында?
негизи баягы өзүңөр окуп келип алып кийинкилерге мындай эткенсиңер дегендей тыят турбайсыңар деген сөз келбесин, бирок мен айта турган нерсем ушул. Бүгүн Кудайга шүгүр Кыргызстаныбызда деле чет жактан окуп келген аалым, илимдүү инсандардын демилгеси менен мугалимдик кылып атат, медресе ачып атат, университеттерибиз бар, факультеттер бар, мүмкүнчүлүктөр кенен дегеним да. Бул жактан базалык фундаменттик биремесин, илимин алып, барып ал жерде бир аз улантып келгенге барып келсе жакшы болот. Баштан аяк бисмал болуп 10 жылдап жүрүп келүү шарт эмес. Балким белгилүү гана жылдарда барып тереңдетилген илимдерин алып келсе жакшы болот деп айтам. Бирок бүгүнкү күндө балким бир аз кыйыныраак болуп калат. Себеби абдан көп баруучулар, каалоочулар көп бара тургандар бүгүн бир эле Египет эмес, башка мамлекеттерге да жолдор ачылып калды. Анан өздөрү бүгүнкү жаштар башкача. Бүгүнкү жаштарыбыздан мен кубанган жагым изденет да. Мисалы үчүн мен өзүмдүн да балдардан карасам, мектеп окуу кезинде биз кой ушу кошумча кружокторду алып алайлы деген нерсе көп болчу эмес эле. Биз эми Советтер Союзунун учурунда окудук да. Биз ошо мектептин программасын алабыз, ошо менен жетиштүү болчу. Бир гана мен 10-11 класста математикадан атайын кружокко баргам өзүнчө. Бүгүнкү балдарыбызчы бүгүн англис тилине барып жатат, Кытай тилине барып жатат. Алдын ала 10 класстан уже келечекте ким болоруна өзүн тандап жатат да мындайча айтканда. Ошондой эле бүгүнкү бара турган балдарга дагы айтарым, бул жактан эле базасын алып, фундаментин алып, негизин түптөп дегенде пайдалуу алын. Университетке келсин мейли медреселерге барып тапшырсын. Анан бүтүргөндөн кийин мыкты өзүнүн окуп кетүүсүнө көзү жеткен балдарыбыз, кыздарыбыз барса, балдарыбыз өзгөчө дагы жакшыраак болот деп ойдобуз. Ал жакта себеби баары бир илим, билимдин очогу кааласак каалабасак дагы ал өзүнүн актуалдуулугун жоготпогон жерлер. Египет ошол да мейли башка. Эмне үчүн Египет деп атам? Окуп келгенден үчүн эмес. Ислам ааламындагы Куранды эң мыкты окуп, тафсирлеп, ошол эле учурда дин аалымдарынын дагы эң күчтүүлөрү керек болсо башка араб өлкөлөрүнө, араб мамлекеттерине аалымдарды экспорттогон, мисалы үчүн мамлекет бул Египет болуп эсептелинет. Аль-Азхар университети. 4 мазхабты тең карманган. Сен эгерде Ханафи мазхабында окумасаң, сен Ханафи мазхабын окуйсуң деп шартты коюп окуткан мен билгенден ошол Египеттеги Аль-Азхар университети. Эмне үчүн мындай мүмкүнчүлүктү колдонбошубуз керек? Ал жердеги бүгүнкү күндө китептер өзү эле канчалык аалымдар. Ал мүмкүнчүлүктү менин оюмча көп эле баягы генерал болууну эңсебеген аскер болбогондой эле барып ушул бир араб өлкөлөрүндө жок дегенде Египеттеги Аль-Азхар университетиндеги чоң аалымдардан бир сабак алып келсем жакшы болот эле деп эңсе эбеген мындайча айтканда дин жаатын окуган адам жоктур деп ойлойм. Бул кыялды орундатуу бүгүнкү күндө дагы жеңилирээк. Билесизби, дагы жеңилирээк. Ошон үчүн менин оюмча ушул жаатта аракет кылса болот, бирок Кыргызстанда негизги баштапкы билимди алып алып, ишенимин, акыйдасын, мазхабтык багытын бекемдеп алып, анан барып алып келсе жакшы болот. Рахмат устаз. Диний билимди алам деп аткан жаштарга сонун бир сунуш пикирлер болду окшойт. Анда устаз, кийинки сурообуз Адеп башаты диний уюму, мурдагы аталышы Адеп башаты прогрессивдүү коомдук фонд болбоду беле? Анан ошол фонддун негиздегендердин ичинде сиз бар экенсиз, эң алгачкы түптөгөндөрдүн арасында. Анан эң алгачкы мүдүр экенсиз устаз. Ошондогу кандай түптөлгөн, кандай максаттарда ачылды эле? Ошолор туурасында бир кеңири токтолуп кетсеңиз ушу фонд туурасында. Бүгүн Адеп башаты деп айтканда эми сөздүн маанисинде адеп башаты деген бир нерсенин башталышы. Муну бизге келип башка бирөө коюп берген жок бул атты. 2003-жылы апрель айында мен бул жакка келдим. Келген учурда Бишкекте Мамбетасан Ибраев деген агабыз бар. Диний жаатта көп иштеп жүрөт. Бүгүн деле иштеп жүрөт, Алла ыраазы болсун, өтө илимдүү, жакшы. Египетте окуганбыз чогуу. Бул байкебиз олтургузуп мен өз негизги максатым башка чет жакка кетиш болчу. Мен бир элчиликтерге иштеп кете турган планым коюлуп, түзүлүп, чийилип, сүйлөшүлүп дегендей уже бүтүп калган маселе да. Мен келип эле Бишкектен ары Ошко барып, Оштон ары кетмекмин. Анан ошол Мамбетсан байкебиз мени 1-2 саат олтуруп сүйлөшкөндөн кийин ал киши ушундай ынандырды, айтты да, баягы Исхак Разаковдун сөзү, сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот дегендей,
Sen de кете берсең, мен да кете берсем, анда ким кызмат кылат деген нерсени койду да. Койгондон кийин анан акыры макул, анда эмне кылабыз дедим да. Эмне кылабыз? Макул, сиз бул жакта иштейт экенсиз, азыр муфтиятта иштейсизби? Расмий жумушуңуз бар экен. А мен эмне кылам? Келдим, жалгызмын. Бир Толкунбек деген инибиз бар. Экөөбүз экенбиз. Башка эч ким жок. Каразак байке деген келген, а киши дагы Египеттен устазыбыз. Эмне кылабыз дегенде, сүйлөшөбүз, фонд ачабыз деди. Фонддун эмне экенин түшүнүгүбүз жок болчу 2003-жылдары. Бул эми өтө коомдук фонддор көп болчу. Бирок диний уюм деген, диний фонд деген жок болчу. Жок эсе да мындай караганда. Анан эми макул дедик, биз коомдук прогрессивдүү фонд ача берели. Бирок диний ишмердүүлүктү мамлекетибизге түшүндүрүп олтуруп, уруксат бергенчелик деңгээлде аткарайлы. Себеби бардыгы мыйзамдуу болсун деп, анан апрелден баштап августка чейин аракет кылып, анан ысымында өзүбүз отуруп эле 3-4 киши эле отуруп, эмне болсун деп көп варианттардын ичинен анан адеп башаты деген. Себеби биз бүгүнкү күндө биздин элибиз ыйман, адеп ахлакка муктаж. Адамдын намаз окуган, ыймандуу, бирок кулк мүнөзү начар адамга караганда мүнөзү жакшы, бирок ибадатка жакындап аткан адам дагы бийигирээк болот. Эмне дегенде көптөгөн хадистерде дагы муну көрүп атабыз. Мен дайыма айтып келем. Бир мышыкты үйүнө камап коюп, ибадаткөй бир аял киши деп айтат го, хадисте келет. Ачка, суусуз, тамаксыз калтырып өлүп калат. Ушул ибадаткөй, намазы бар, орозосу бар, бүт баары жайында. Мындай карасаң. Бирок барар жер тозок болот дейт. Ошол учурда суусап жаткан итти мындай суусун берип, кудуктан алып бут кийим менен, сууну менен суусаганын кандырып койгон, бирок бузуку бир адам Кудай Таалам ыйман насип кылып, ал бейишке барат дейт да. Ушул өңүттөн алганда биздин коомго эмне керек деп ошол учурда карадык. Албетте ошол учурлардагы абал баягы бири-биринин акысына кирүү, корс мамилелер, уртокмоктор, тоноп кетүүлөр, жанагындай окшогон нерселер өтө күчөп аткан учуру болчу. Анан биз айттык, адеп ахлакты оңдойлучу. Эң жакшысы ошого басым коелу деп, адеп башаты деп ошол фондду ачканбыз. Ачылыштан максатыбыз бир гана Алланын ыраазылыгы. Саясий максат көздөгөн жокпуз. Болбосо Ошто 7 жыл иштедим. Ошто иштегенде кийин Ошко жиберилдик. Бизде ротация деген түшүнүк бар го. Ошол менен Ошко жиберишти. 3-4 жыл иштейбиз да негизи туруп кайра кетишибиз керек болчу. 7 жыл созулду. Ошол иштеп аткан учурда кээ бирки саясий инсандардан партияларга келиңиз деп сунуштамалар келди. Биз айттык баштан эле, биздин ниетибиз саясатка баруу эмес. Биздин ниетибизде депутат болуу же башка саясий бир мамлекеттик бир эмени ээлеп туруу деген маселе таптакыр жок. Биз Алланын ыраазылыгы үчүн баштан келип фонд ачып, кайрымдуулук болсун мейли ичинде, мейли диний иш аракеттер болсун, мейли пайгамбарыбызды сүйдүрүү болсун, бирок жаңы форматта. Биздин ошол учурдагы креативдүү ойлор менен, ошол учурдагы биздин жаштыктын, эми 27 жаштагы балдарыбыз да жаш жаңы ойлор менен, жаңы демилгелер менен, дем менен, анан ынтымактуулук менен, ыхластуулук менен дейт го, биригип аткарылган иштердин берекеси 7 дубанга ачылып, андан кийин адеп башаты деп оозго алынды. Бул Кудай Тааланын колдоосу менен, албетте биз бул жердеги эч кандай биздин эмебиз жок. Мындай кыйындыгыбыз да анча башка эмес. Элдерибиз колдоп берди. Эч бир кээ бирки мифтер айтылат го, жомоктор айтылат. Булар сырттан акча алат экен, анан Америкадан, Түркиядан тияктан мен айтам да, андай болсо, ал нерсе таптакыр биринчиден жалган, жала бул нерсенин бардыгы. Биз кыйналгандыгыбызды бир өзүбүз билебиз, кандай башында болгонду. Бирок толугу менен өзүбүздүн элден инсандарыбыз дагы бир максатыбыз ушул болчу. Эмне үчүн биз түрк туугандардай, араб туугандардын берип мечит куруп атат, жетимдерге жардам берип жатат, Алла ыраазы болсун. Биз кыла албайбыз. Эмне үчүн биз студенттерди окута албайбыз? Эмне үчүн биз стипендия бере албайбыз? Эмне үчүн биз бир медресени өзүбүз кура албайбыз? Бул намыстандык бир четинден. Анан ошол нерсени биздин өзүбүздүн да Кыргызстандагы агаларыбыз, эжекелерибиз бар, ишкерлерибиз бар деген нерседе түшүндүрүп олтуруп, бул бир айда, бир күндө болгон жок да. 1, 2, 3, 4 жылдын ичинде гана бир өзүнүн мындай ылдамдыгын эмесин алып кетти. Бирок азырга чейин деле толук эмес. Бирок мен бүгүн Кудайга шүгүр дейм, биз кайсы бир деңгээлде бир модель сундук да. Ар жактан, мисалы үчүн биринчиден келип, дин адамдары, диний кызматкерлер калпак кийип жүрүш керек. Костюм менен дегенде, эми ооба костюмду бул биздин ишеним катарында кийип аткан жерибиз жок да. Биз элдерге өөн учурабайлы. Биздин элибизге, журтубузга калк бизди көргөндө булар эмне, каяктан келген эме дебесин. Эл эмнени кийсе ошону кийели. Бирок башыбыздан калпагыбыз түшпөсүн.
Мынелен ак калпак, алпак кыргыз элибизбиз деп айтабыз. Анда келиңиздер, анда биз ушул дин деген нерсени улуттук баалуулуктар менен биргелештирип деп анан ошол калпак кийүү бизге бир салт болуп калды өзүбүзгө. Ошол кийгенден баштап чечпейбиз. Кээ бирөө айтканда уктаганда да калпак кийип жатасыңарбы дейт, ооба калпак кийип жатабыз деп тамашалап коебуз. Бирок бүгүнкү күндө бүт диний адамдар байкап көрсөңүздөр, ооба. мына каарекелерибиз, диний чөйрөбүздүн баардыгы калпакты башынан түшүрүшпөйт. Демек бул улуттук баалуулук деген нерсени бекем сактоо дегенден башка эмне? Бул жерде эч бир башка өлкөнүн саясаты, башка өлкөнүн кызыкчылыгы же алардын бир ырын ырдоо деген нерсе таптакыр калыс. Мен ойлойм, адеп башатынын ички концепциясында бул нерсе таптакыр болгон эмес. Мына азыркы учурда мына жаштар алып кетип атат. Азыр эми жаштарга бердик да, азыр деле жок деп ойлойм. Устаз, бул фондду баштаган кезде албетте ачып иштетүүдө бир ишти баштаганда эле негизде эле сөзсүз түрдө кыйынчылыктар болот, ийгиликтери болот. Ошол кандай кыйынчылыктар болду эле, башыңыздардан кандай кыйынчылыктар өттү? Эми биз баягы башка адамдар улантып кетсе ал нерсе байкалбашы мүмкүн да. Бирок жаңыдан башталганда бир ошондой нерселер болушу мүмкүн, болушу керек. Ошол себептен ошол нерсеге токтолуп кетсеңиз. Биздин ата бабаларыбыз айтып кала берет го, мына улуу муун айтат го, мына жаш кезимде бир кийимди бир туугандарыбыз менен бөлүшүп кийчү элек, анан бир нанды бөлүшүп жечү элек, күндө сабактан кийин келип мен үйдүн коронун, мал жандыктын баардыгынын эмесин жумушун кылып анан кийин сабагыма убакыт бөлчү элем депчи. Мындай ал азыркы муунга, азыркы жаш балдарыбызга бир эми ал сиздердин убагыңызда болгон да деген нерсе менен кабыл алынат да. Азыркыларда баардык нерсе бар. Демек, алгачкы келгендер, ас-сабикунал аввалун деген маселе бар да. Эң алгачкы келгендерге сооп да жазылат, ооба. Бирок ошол учурда алгачкы келгендерге чоң жоопкерчилик да бар да. Мисалы үчүн сахабалар кантип баштаган? Абдан кыйын болду. Канын, жанын дегендей го, мындайча айтканда аябастан өмүрүн да беришти, мал мүлкүн да беришти. Меккеден көчүп кеткенге чейин да, Абдурахман ибн Ауфтар бир тыйынын албастан баарын көчүп кетип нөлдөн баштады. Нөлдөн баштаган, жаңыдан баштаган абдан кыйын болот. Биз дагы келген учурда ооба диний чөйрө бар болчу. Мен муфтиятка кирем дедим, орун жок болчу, кире алган жокпуз. Университетте дагы орун жок болчу, ал убакта кире алган эмеспиз. Анан фонд ачкандан кийин ачып эле койсоң эле иш кетпейт да. Абдан кыйналганыбыз, финансылык кыйналдык биз. Финансылык жактан эч ким бизди колдогон жок башта. Же тааныш адамдарыбыз жок. Бирин экин эле агаларыбыз бар, байкелерибиз бар, жаңы таанышкан. Алар менен дагы ыйман жаатында эмиден жаңыдан дин эмне, ыйман деген эмне, мусулман кандай болуш керек үйрөнүп аткан учурубуз. Жоомарттуулук деген маселеге келген учурда абдан кыйын. Мындайча айтканда адам баласы бүгүн өзүнүн бала чакасына аябастан бере алат. Ата энесине аябай берет. Бирок жоомарттуулук аны менен чектелбейт да. Жоомарттуулук чыныгы жоомарт инсан сен өзгөгө да бере билсең, өзгөгө да бир нерсени аябастан бере билген учурда чыныгы жоомарттуулук ушунда. Мен ошол учурдагы нерселерден бир күнгү бир окуя эсиме келди. Бир офис алдык. Раматылык атабыз, менин атам да эме алып, ар кимдин байкелери, агалары, бир туугандары эме кылып кичине акча тыйын берет, жардам ошол арендасын төлөйбүз. Кичине алган офис, бир комнат, эки комнат офисибиздин. Анан издейбиз кадимкидей. Өзүбүздө же айлык жок, же башка жок. Чындыгында ата энебиз бакты. Мен үй бүлөлүү болуп, эки балалуу болуп калганга чейин мени ата энем бакты. Үйүмдү алып берди, жашап аткан. Бирок мен чексиз ыраазымын. Ошо ата энеме, өзгөчө атама өзү ыраазымын. Ошол оор кезеңдерде мени түшүнүп, карьераны таштап, карьерам бар болчу да алдыда. Өтө сонун бир карьерага кетмек, дипломатиялык карьерага кетмек, чет өлкөгө кетмекмин. Баардык нерсе сүйлөшүлгөн, ошонун баарын кесип, токтотуп, андан кийин атабыз раматылык макулданды деп үй алып берип Бишкектен. Анан ай сайын колдоп, продуктысын жиберет, буюм теримин жиберет үйгө. Анан ошондой эле мен калган бир туугандарымдын дагы, жаныбызда жүргөн ошол учурдагы адамдардын баарын, Мамбетсон байкенин деле өзүнүн байкелери, бир туугандары бакты да мындай караганда. Анан кечинде таксовать этет кээ бир учурларда. Эптеп анан бир күнү ошентип кичине топтогон акчабыз бар болчу. Офиске бир кичине бир буюм алайын деп Медина базар жака Каразак устаз менен Толкунбек үчөөбүз түшүп алабыз деп, анан кичине шоройчо коелу деп ичип атсак, чөнтөк уурлар деп коет го. Акыркы болгон акчабыздын баарын урдатып ийдик. Чыгып эле мындай карасак эле жок. Алайыл деген нерсебиз, буюмубуз алынбай, акчабыз да жок чөнтөгүбүздө. Анан отуруп айттык, мунун артында да бир жакшылык бар деди. Анан арманыбызды кимге айтабыз? Жараткан Алла Таалага айтабыз. Дуа кылдык, бирок аркасынан көп өтпөстөн Алла Таалам бирөөлөрдүн жүрөгүнө салып, көңүлүнө салып, бир топ адамдар келип сабакка катышып, анан сабактар дагы жөнөкөй эмес, балким
футбол ойнойбуз. Футболдун аркасында бир 5-10 мүнөт сабак кылабыз. Анан ошол бир айлап, 2 айлап футбол ойноп акырында бир күнү анан хадис сабагын кылбай эле койбойлу бүгүн футболдон кийин дедик. Элдер да көнсүн деп мындай ачканда көчөдө, талаада кылына бербейт да бул иштер. Анан кийин футболдон кийин айтып хадис айтпай койдук. Ошол күнкү сабакта окубай айтпасак анан байкелерден бирөө туруп айтат да. Эй, эме деп атыбыздан айтат сенсиреп эле. Маке, жанагы эмеңен айтпайсыңбы деди. Эмнеден десек жана жума сайын айтасыңар го жакшы сөздөрүңөрдү депчи. Аны айтпайбыз дедик. Муну тердеп тепчеп, топ ойногондон кийин айтылат бул нерселер. Бул нерсенин өзүнүн орду бар, отуруп бир жерде жылуу жерде жакшынакай жерде айтылат. Анан ошентип мечитке чакырып келип аларды. Ошентип анан ыйманга чакырганга себеп издедик. Бул абдан кыйын болду. Кээ бир учурларда үйүнө чакырат, кээ бир агаларыбыз, байкелерибиз бар эле. Эми ал учурда ошондой да караңгылыктор, арак, шарапты койгон досторун чакырган ошондой абалда аракты ичип, анан ыйманга чакыр дегендей кылат да. Ушул нерсе бизге абдан оор келген. Чындыгында аял эркек аралашып, мисалы үчүн отурганда биз келинчектерибиз бар, андайды көрбөгөн жаным аралаш, эч нерсе болбойт деп, мындай биз аяш олтуруш дегендей кылыпчы мындай ошол учурлардагы ошол абалдарыбыз ооба бир ары кубансак, ошол инсандардын ыйманына, хидаятка келип, Кудай таалам насип кылып, бүгүн ажыкелер, бүгүн ал инсандар, балдары, неберелери да Кудайга шүгүр намаз окуп, арак, арамдан, эмелерден тыйылган инсандар да, мен ошону көрүп кубанам да. Бир инсандын ыйманына себепкер болуу, чөл толо, чоң Сахара чөлү толо кызыл төөнү Алланын жолуна бергенден да артык дейт го. Биз мисалы үчүн ошол негизде кылган фонддун негизги ишмердүүлүгү мечитке келген инсандар менен өзүнчө бир алектенүү болсо, мечитке келе албай аткан, кире албай аткан инсандар менен алектенүү өзүнчө болгон да. Алардын келбей аткан жактарга биз барып басып барганбыз. Мен атактуу эле бир чоң жогорку окуу жайдын ректорунун сөзүн айтайын. Бир күнү мен университет ал убакта ректор болчумун. Анан биз университетке чакырдык. Агай, бир университетке келип кетпейсизби? Десек, айтат да, агай айтат. Мен дейт, ошол Ислам университетинин алдынан көчө бар го, Көкөл көчөсүнөн өткөндө дейт, киргим келет дейт. Бирок мен дейт, ичимде, жүрөгүмдөгү, жан дүйнөмдөгү могул жердеги ыйманымбы, эмнем билбейм. Кантип сен ошол намаз окубай туруп, өзүң ыйман жолуна жүрбөй туруп, кайсы бет менен киресиң дегендей мени токтотуп калат деген да. Анан ошол агай ошентип ойлонуп аткан болсо, канчалаган мекендештерибиз бүгүнкү күндө ошол базарда, көчөдө, жумушу жок, жумушу бар деле, бизнесте деле, жөнөкөй жаштар деле мечит бул жакта калсын, ыймандуу инсандардын жанында олтурганды эңсейт ичинен балким. Кудай таалам насип кылган эмесин, бирок бара албайт. Ошолорду чакыруу үчүн биз ар кандай инструмент жолдорду ал үчүн бизге чынын айтайлы материалдык колдоо керек болду, моралдык колдоо керек болду. Ушул нерсе оңойго турган жок. Мен Раматылык Мураталы ажыга абдан ыраазымын. Жайы жанаттан болсун. Ушул киши эң алгачкы ошол муфтийлерден болуп, ошол үчүн кезинде бизди туура түшүнүп, эмне десек дагы болду, марстамла, эмне десеңиз ошол деп жанына жетелеп алып жүрүп, өзү жол көрсөтүп, жамааттар менен, фонддор менен кантип иштеш керек экендигин чындап көрсөттү. Ошол инсанды жанында көп жүрдүк. Көп чакырып кеңешин айтат. Кээде келип сабагын берет. Кээде келип мындай иш аракет кылсак келип колдоп берет да. Коркпойт. Тигинин сөзү эле, мунун сөзү эле дебейт. Мен ойлойм, ошол бизге кыйынчылыктар ушул болду. Эң негизгиси элдерге жетип түшүндүрүү маселеси абдан кыйналдык. Чындыгында түшүндүргөндөн кийин, ишти алып кеткенден кийин, баягы диний уюм эмеспиз да биз, фондбуз да, коомдук фондбуз. Диний ишмердүүлүккө алып кетип аткан учурда экөөнү шайкеш келтирүү абдан кыйын болду. Анан кийин мыйзамдар чыгып, оңголуп олтуруп, анан диний уюмга айландык да. Негизгиси. Бирок баардыгы айтат да, булар костюм кийип галстук таккан гана мынтип жүргөн адамдардай кеп сезилет да. Жок, андай эмес деп айтам да мен, урматтуу жалпы элибизге, журтубузга. Ошол костюм кийеби, көйнөк кийеби, маселе Алла таалам пайгамбардын хадисинде айтылгандай, инналлаха ла янзуру иля суарикум дейт го, силердин сүрөтүңөргө, келбетиңерге, байлыгыңарга карабайт, балким силердин кылып аткан амалыңарга, ихласыңарга карайт дегендей. Ошол инсандар дагы жетимканаларга кирип атат, карлар үйүнө барып атат, көчөдө калган баягы сел саяктап коебуз го, бомуш дейбиз, ошолорго барып, бутун жууп берип, дааратын алдырып, намазын окутуп, ошолордун кийимин кийдирип, өзүнүн кийген кийимин кийдирген иштерди кылып атат, мисалы үчүн кылды. Канчалаган муктаж үй бүлөлөргө барып, колунда бар инсандардын ырыскысынан бөлүшүп, себеби ар бир бай инсандын колунда бар байлыгынан Кудай таалам
ырыскысын эмне кылган, колунда жок инсандарга ырыскысын ошолорго бекитип койгон. Ошо колунда бар инсандар бөлүшүп жесин деп, берсин деп. Бергенде сооп табат, бербегенде күнөө алат. Ошон үчүн ушул нерсени билгенден кийин кантип чыдап отурабыз? Биз биринчи келген учурда ыйман үстүндө иштедик. Экинчиси кылып аткан ишибиз адеп ахлак үстүндө көбүрөөк иштедик. Андан кийин анан ибадат бөлүмүнө өттүк. Бул ирет го, негизи ар бир нерсенин ирети бар да. Андан кийин сөзсүз түрдө деп берешендик, муамалат, кантип Алла Тааланын жолунда адал эмгектениш керек, адал арам деген ылгаш керек, Алла Тааланын жолунда жоомарттуулук, кайрымдуулук кылыш керек. Ушунун үстүндө көбүрөөк иштедик. Жөн эле иштеп эмес, сабак, интенсивдүү жумалык сабактар, практикалык аны көргөзгөн. Адам бай, адам бергенден кийин анын мөмөсүн көргүсү келет экен. Бергенден кийин мына ушул медресеге берип атасыз, мына студентке берип атасыз. Бул эртең врач болуп кетет. Болсо жебей, алдабай, ыймандуу болгон врач жакшыбы коомго? Мисалы үчүн кайдыгер карабаган. Мына юрист болуп кетет мисалы үчүн. Бул дагы жебей, ичпей, алдабастан, паракорчулукка берилбестен чыныгы өкүмдү берсин. Соттук эмеси болобу, эртең юрист болобу, кылсын деген жакшы алгы тилек менен мына ошо иштерге себепкер болобуз деген ниет менен иштерди кылдык. Бирок канчалык аткардык, бир Кудай Таалам өзү билет. Алла кааласын. Устаз, анан негизи ушул элдин арасында адеп башаты дегенде баягы чоң иш аракеттер эске келет экен да, бардыгынчы. Иман кечеси, Курбан айт. Ушулардын кантип баштагансыздар? Кайсы убактарда башталып калды? Ушул туурасында. Биз жана эле баштап жаңы баштаган учурда комплекстүү түрдө башталдык да. Биз ыйман, адеп ахлак, анан ар бир эле иш аракеттерде мындай айтканда биз кеңешип кылдык да бар нерсеничи. Коомдо нерсе жок дедик да. Мисалы карасак, ошол учурда бардыгы курбандык сойбойт эмес. Бирок өздөрү коло кошунасына, тууган уруктарына бөлүп берип коюп эле бир бөлүгүн өзү жеп жатат. Бул деле болот, уруксат. Бирок эмнеге коомду ойлобойбуз? Эмнеге коомду эме кылсак болбойт да? Биринчи курбандыкты жалпылап соелу деп бир кой сойгонбуз. Бир кой сойгонбуз. Топтоп келсек да бир кой союлду да, бир адам чыгып бир кой союп берди. Ошону бөлүп барып анан баарын тараттык да. Кийинки жылы бир бодомал, анан кийинки жылы 10 бодомал, анан 10 эседен, 100 эседен өсүп баштады. Азыр бүгүнкү күнгө чейин өзүңүздөр билгендей жылына бир 1000дей бодомал союлат. Бодомал бул чоң бука. Төө союлат. Мисалы үчүн койлорду айтпай эле коеюн да. Анан максат эмне? Жарышуу жок. Максат жакшылыкта жарышуу. Бир курбандыкты деген нерсе ибадат бул коомдук ибадат, коомдук. Муну жалпы мусулмандар биригип аткарыш керек. Кандай эле жума намазын жамаат менен окула турган намаз, айт намаздарын жамаат менен окула турган намаз болгондой эле Курбан айт дагы жамаат менен союлса берекет болот деген нерсени бүгүнкү күнгө чейин аткарып келишет. Биз аны колдойбуз. Мен колдойм. Сыртта болсом да бүгүн колдоймун. Өзүм да үй бүлөмдүн атынан беремин, берем дегендерден алып беремин. Мен өзүм бир бодомал сойгон, бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, бир кой араң берип жаткан ишкерлерибиз бүгүнкү түшүнүк, альхамдулилла, бул диндин мээнети болду да, бир эле биз деп айтпайбыз да, ал өтө эгоисттик болот да. Бүтүндөй жамааттардын берекеси болду. Бүтүндөгөн аалымдардын аракети болду. Раматыл Чубак баштап азыркыга чейинки Абдышкүр устазга чейин бүт аалымдардын аракетинин, мээнетинин аркасынан ушул түшүнүктөр түшкөн орногондон кийин бүгүн 10 бодомал, 50 бодомалды жалгыз ишкер союп аткан ишкерлерибиз бар. Атын айтпай эле коеюн. Бүгүн Алла Тааланын жолунда илгери зекетин 50 сом деп мына деп зекетим деп берген болсо, бүгүн $50,000 оңой эле мындай зекетим деп берген, $500,000 $2 миллион мектепке деп куруп, мына Алла үчүн деп бердим деген ишкерлерибиз бар бүгүнкү күндө. Бул инсандардын жүрөгүндөгү бердирип жаткан сезим эмне десе, бул ыйман, дин. Динден коркпош керек адам баласы. Адам баласы динди туура эмес жашап жаткан инсандардан коркушубуз керек. Динди туура эмес тамсил кылган, өрнөк кылып көрсөтө албай аткан инсандардан коркушубуз керек. Диндин өзөгүндө адамды мажбурлоо, кыйноо, корс мамиле кылуу деген жаман нерселер жок. Диндин өзөгүндө ырайымдуулук, кечиримдүүлүк, тынчтыкты каалоо деген нерсе болуп аткан болсо, аны эмнеге жайбайлы деп ошол биз Курбан айт. Андан кийин пайгамбарыбызды Мавлид окуп коет экен эски дамларыбыз. Жакшы нерсе, өтө сонун нерсе, бирок бул кичинекей катмардан ары чыкпайт экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө эч ким тааныбайт экен. Анан биз алгачкы пайгамбарыбыз өмүр баян деген китепти жазып, ошону таратып, сатып, анан сатуу деген нерсе болуш керек. Мындан түшкөн эме менен башка китептер чыгыш керек деген түшүнүктүү эме алдык. Мавлидти биринчи өткөргөндө бир кичинекей бир эмеде 10 киши менен өткөрдүк. Кандай формат жаңы болсун дедик. Эмне үчүн кыргыздын баалуулуктары менен өткөрсөк болбойт? Ыр, төкмөлүк менен, кичине болсо дагы ыр дегенде максат төкмөлүк жазма ырлар менен. Пайгамбар жөнүндө жакшынакай бир
конкурстарды уюштуруп, китептерди жарыштарды уюштурсак болбойт деп ошондон улам маулид программалары болуп калды. Кийинчерээк бир аз адамдын баягы өнөр инсандарына берилди. Ошол эле Жеңишбек, Аалыкелердин демилгеси абдан чоң болду. Жеңишбек абдан бул жакта Жумакадыр деп Төкмө акыныбыз эмгеги зор бул жаатта. Эмне дегенде көптөгөн чыгармачыл инсандарды тартып, пайгамбарыбызды башка өңүттөн да таанытууга аракет кылдык. Пайгамбарыбыз бир гана согушчул, пайгамбарыбыз бир гана келип мечиттен чыккан эмес деген эмес. Пайгамбарыбыз үй бүлөдө кандай болгон? Пайгамбарыбыз эң жакын адам акын болгон. Акындыкка өзгөчө маани бергендигин, ооз-эки чыгармачылыкка өзгөчө маани бергендигин даңазалап бүгүнкү күнгө чейин таратып отурат. Бардыгыбыз эле ошонун негизинде. Мен ойлойм бүгүн биз ислам динин башкача ушул замандын талабына ылайык шайкеш келген тил менен жеткиришибиз керек. Туура айттыңыз устаз. Негизи ушул фондубуз баягы китеп окуу жаатынан болсун дагы эң алгачкы баштап бергендердин катарында десек болот да устаз, Эң алгачкы биринчи китеп окуу жарышын ошол Адеп Пашатов фонду уюштуруп баштады. Азыр жана андан кийин аны университет менен бирге кылды, муфтият менен чогуу кылды. Кийин аны айтып жүрүшпөйбү баягы, ооба ошондой эле. Себеби алгачкы баштаган, өзөгүн баштаган биринчи китеп жарышын уюштуруп, 100 адам, 1000 адам, анан 11 000 адам деп келген. Ал жарыштын жыйынтыгында анан кичинекей белектер менен башталган нерсе, кийин ажы умуралар менен уланды, белектерге квартиралар бериле баштады. Кудайга шүгүр, ислам университетибиз уюштуруп жатат. Ушул сыяктуу нерселер модель да, бир модель. Динди таратууда бир гана мечит модель эмес, мечиттин сыртында толтура модельдер бар да, үй бүлөлүк баалуулуктар бар. Ошол эле студенттерге, жаштарга атайын квиз форматындагы жарыштарды уюштуруу бар. Туурабы? Адеп Пашатов фондунун эмеси да бул дагы негизги баштап аткан эмгектеринен. Бул 2004, 2005, 2006 жылкы болуп аткан окуяларды айтып атам. Эгерде мунун жылын сурай турган болсок, адамдар балким 2010дон кийин баштаган болушу мүмкүн. Ошон үчүн бул кылып жаткан иш аракеттер бизге ушул нерсени туюндурат да. Кубандырганы башкалар модель катарын үйрөнүп аткан болсо, биз сүйүнөбүз. Демек ушул нерсени модель катарын үйрөндү. Мисалы, китеп убагында мына биринчи эмелерде медреселерден окуучуларына футбол жарышын уюштурабыз дедик. Эң алгачкыларынан болдук. Ошондо эң башта диний чөйрөдүн кээ бирлеринен ушул сөздү уктук, астагфирулла деген сөздү уктук. Эмнеге десе, молдолор да топ демек беле, жарашпайт да бизге деп жок айттык. Ал-муъминул кави ахаббу илаллахи минал муъминид даиф кама кал. Пайгамбар саллаллаху алейхи айткан хадиси, күчтүү бир мусулман, билеги күчтүү, билими күчтүү, жан дүйнөсү күчтүү болгон мусулман, жалкоо болгон, алсыз болгон мусулманга караганда Алла тааланын алдында сүйкүмдүүрөөк. Анда күчтүү бир мусулман муунуна эмне үчүн биз себепкер болбойлу деп футбол жарышы Раматылык кийин Мураталы Ажы Жумановдун эмесине элесине арналып уюштурулуп калды. Кийин башталып, ошо аны муфтият алып кетти. Башка жамааттар ошол келгенде көп аз эле команда келди. Кийинчерээк ал командалар көбөйүп, башында жеңип келген болсо, фонддун стипендианттары же медреселер бүгүнкү күндө ал эмени башка медреселер эмелер алды да эстафетаны бербейт. Ошол эле медреселер аралык биринчи олимпиаданы уюштуруу маселеси, аялдардын арасында аял затына арналган чоң иш аракеттерди уюштуруу маселеси. Бул демек бардыгында бир модель сунуп, башкалар алгандыгы бизди кубандырат. Эмне дегенде биз чыйыр жол ачып атабыз. Ал чыйыр жолду башкалар үйрөнсө жакшы болот деген нерсе. Мындан намыстанбаш керек. Биз деле ал нерселерди башка бирлерден үйрөндүк. Маулид маселесин мен Москвага барып муфтиятынан үйрөндүм. Сөздүн ачыгы Илдар Алаудиновдун досубуз бар. Ошолор кылып, айттым, татар туугандар сонун кылат экен. Эмне үчүн биз кылсак болбойт деп Кыргызстанга алып келгенбиз көчүрүп. Ошондой эле китеп жарышында эле башка жактан үйрөндүк мисалы да. Ошондой эле бизден да башка үйрөнүп аткан болсо, демек бул нерсе жакшылык жайылыш керек. Маселе ошо. Туура айттыңыз. Ушунча көп иш аракеттер болду, башка болду. Анан ошондо өзүңүздүн жеке эмеңиздерде кызыктуу окуялар барбы? Ушул фондко тиешелүү иштерде жүрүп. Эми биздеги окуялар абдан эле көп негизичи. Фонд менен байланышкан окуялар, себеби бул фонддун Бишкекте гана болуп, анан 7 дубанга жайылышында абдан чоң бир курмандык талап кылынды да. Мисалы үчүн элестетиңиз, адам Нарындан же билбем көлдөн, Таластан адам барып Ошко бар, Баткенге бар десе оңой менен бара бербейт. Ал учурда же айлык жок, же башка жок. Анан бизде ушул альтруистик деп коет, рух бар экен да, мындай эч кандай курбандык чалуу өзүн.
кетtik дейбиз, бир жака кеттик десе 3 жылга кете берет да, үй бүлөсүн алып, бала бакчасын алып кете берет. Ал кандай болот, жашоо эмне болот, тиги болот дебейт. Квартирада жашайбы, бирөөнүн үйүндө жашайбы, жашайт да. Ошолордун катарында ошол эң алгачкы түштүк чергесине жиберген биздин Раматыл Жусуп устаз бар эле, өтүп кетти. Анан биз айттык, баарыбыз чогулуп айттык, Жусуп устаз, Жусуп байке, сизди Ошко бир эме ротация кылайлы деп жатабыз. Ушу жамаат үчүн чечтик десек, кызыктуу экен. Алла деп ушундай манерасы бар болчу. Эмне деген нерсе? Мени какыраган чөлгө жибересиңерби дегем да. Айтып, Ош какыраган чөл эмес, Ош берекелүү жер. Кийин баргандан кийин келгиңиз келбей калышы мүмкүн депчи. Айткандай эле барды, барып өтө мөмөлүү эмгектен канча инсандын иманына себепкер болду. Кайтканда келгиси келбей калды да. Эми болду, эми Ошто бүттү миссияңыз, эми кете бериңиз. Эмнеге кетем Оштон дегендей кылыпчы, тамашалап. Бирок ошол жерде калган инсандар бүгүнгө чейин ал кишини эстегенде ыйлайт. Өтүп кетти ал киши дагы, Раматылык. Ошол эле Чыңгыз устазыбыз, Раматылык. Ал кишини дагы келип эле өзү Таластан болсо, көлгө, Караколго эң алгачкылардан бир эми ыйман сунуш керек, кызмат кылсын ал жака, курган кызматы. Жибергенде үйүнө барбай туруп кетти байкуш. Анан кийин келип айтып калат да, мен дейт, жакшы эле арманым менен айтам, жалгызмын дейт, эч ким жок дейт, жалгыз жашайм дейт, барып. Арманым дейт, толуп Бишкекке келем дейт машинамен келип, арманымды айтам десем эле, келгенде эле дейт, жакшына күйлөп, мактап коесуңар, Таластыкмын дейт, тамашалап. Кайра кетем дейт. Көрсө дейт, ата энеме да учурашып келбептирмин дейт. Ушунчалыктан келди. Ошондой бир курмандык менен. Анан бир күнү ошол болгон окуя, иниси издеп барып калса, Чыңгыз устазды көлдө, Караколдо үйүнөн таппайт экен. Анан жеңесин сурап, кайда десе, айтат экен да жеңе келинчеги, айдагы жүрөт да, бир бомуштар менен жүрөт тиякта, сабак кылып деп. Анан барса, издеп барса, 3-4 бомуш деп коет, сел сыяктап айтайлы, эми көчөдө калган инсандарды бутун жууп, кийиндирип, аларды жакшынакай кылып сабак өтүп аптыр дейт, ыйманына. Ошолор кайтты, жашоого кайтты. Кайтты, бүгүн иштеп атат Бишкекте, ушул жакта, чоң ишкер болгон. Аны көргөндө ыйлайт. Ушундай курмандыктар менен өмүрүн берди. Чыңгыз устаз досубуз дагы ал киши да өтүп кетти. Ошондой кыйынчылыктар менен, дуалар менен, бизди колдогон демөөрчү ага, эжелердин колдоосу менен бүгүнкү күнгө чейин уланып келатат. Мен ойлойм, бул уланыш керек. Бул нерсе, бул фонддо эмес, маселе фонддо эмес. Фонд бүгүн Адеп Башаты болот, эртең башка да болушу мүмкүн, айырмасы жок. Маселе ошол жан дүйнөдөгү, кыргыздын жан дүйнөсүндөгү рух барго, кызмат кылайын элиме, журтума, диниме деген рух өчпөш керек. Айтыңыз устаз. Устаз, эми коомубузда руханий оорулар аябай көп кездешип атат азыркы учурларда. Анан сиздин оюңузча алардын чечилишине ушул фонддордун, диний уюмдардын кандай таасири бар, кандай орду бар? Булар керекпи? Мен дайыма айтып келем, жамааттардан, фонддордон коркпош керек. Мыйзамды ким бузса, мыйзам чегинде жазасын алат. Бирок фонд, жамааттар бүгүн Кыргызстанда бар болгон болсо, бул Кудай Тааланын берекеси. Эмнеден ар бир жамааттын, ар бир фонддун өзүнүн миссиясы бар. Инсандарга сунуп турган. Бүгүнкү күндө коомдогу көйгөй абдан көп. Бир устаздарыбыздан бирisi айткан экен, ислам дүйнөсү, мусулмандар болуп көрбөгөндөй төмөндүккө түшкөн заманда жашап атабыз. Өтө төмөн. Адеп ахлак жагынан да жаман, илимий жактан дагы, такыбалык жагынан дагы. Мындай карасаң, мусулманбыз дейт, бирок мусулманчылык менен орток бир эмеси аз. Намаз деми баштадык. Биз азыр тамтаң баскан баладайбыз Кыргызстан. Көп нерсени аша чаап кетпешибиз керек азыр. Мыйзамдарыбыз бар, Кудайга шүгүр. Мамлекетибиз бар, эгемен, альхамдулилля дешибиз керек. Кудайга шүгүр, биз бүгүнкү күндө колдоп аткан элибиз бар, Кудайга шүгүр. Жаштарыбыз бар, жүрөгүндө жалындаган ыйманы бар. Муну жакшы бир эме көрүш керек дагы, мүмкүнчүлүк көрүш керек дагы, жакшы ынтымак менен, ырашкерчилик менен алып кетиш керек. Бүгүнкү күндө көйгөйлөрдөн, мен көргөн көйгөйлөрдөн эң чоңу бул көрө албастык. Эң чоң көйгөйүбүз көрө албастык. Анан текеберчилик. Мындай высокомерие деп айтабыз го, мындай бой көтөрүп жүрүү эмес. Ички жашыруун текеберчиликтер да көп. Жактырбагандай, өзүнүн пикиринен башканы жактырбайт. Өзүнүн пикирин башканыкынан жогору көрөт. Мисалы үчүн өзүнүн кылып турган иши сонун иш, бирок башканыкын тоготпойт. Мына ушул текеберчилик. Илимде болсун, мейли канча илимдүү болсун, мейли канча күчтүү бир коом болсун, ал коом эртең келечеги болбойт. Ошон үчүн айтабыз да, биз дайыма айтабыз, мына жаш муунга да айтып келатабыз. Текеберчиликтен, көрө албастыктан, бөлүнүп чалуудан айтыяттайлы деп, абайлайлы. Десек деле болбой, бүгүн андай оору бүгүн бар, ээлеп атат. Чечүү жолу эмне? Дагы эле айтам. Канчалык көп мээнет кылсак, инсандардын ыйманына себепкер болуп чуркасак, аракет кылсак, ошончолук көп берекет эме алат. Бир чубак ажыраматылык коомдун оңдолушуна канча себепкер болду.
көз өттү, бүгүнкү күндө кайра алсырай баштады коом. Эмне дегенде, демек башкалар да чыгып сүйлөп атат. Бирок чобагачыдай манерасы, анындай элге болгон сиңип, жүрөгүнөн түнөк алган инсан болуу оңой эмес. Мен ойлойм, ар бир жамаат, ар бир фонд ушундай түнөк алыш керек. Устаз, эми жаштар деп калбадыңызбы? Негизи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жаштарды жакшы көргөн. Устаз дагы сабактарында көрүп калабыз да. Жаштар келип сабагына кошулса кубанам деп айткан сөздөр бар эле. Анан ошол жаштар боюнча да сурагым келип атат. Устаз, азыркы жаштардан кандай сыпаттарын көргүңүз келет? Кандай каалайт элеңиз? Кандай сыпаттарда болсо дейт элеңиз? Мен азыркы жаштарды бир чети урматтайм. Азыркы жаштар, азыркы муунду бир чети сыйлайм. Эмнеге дебейсизби? Эмнеге дегенде, дилгир да, дилгир, аракетчил. Эгер туура багыт берсе, булар мыкты адамдар болот. Изденет. Бүгүнкү муун ушундай. Ооба жалкоодой көрүнүшү мүмкүн. Ооба технологиянын өнүгүп аткан учурунда телефонго көбүрөөк, компьютерге көбүрөөк эме болуп кетти дешибиз мүмкүн. Негативдүү жактары көп болушу мүмкүн. Бүгүнкү күндө ар кандай наркотикалык, синтетикалык эме берилип баратат дешибиз мүмкүн. Кайдыгер, урматтабайт, көчөдө салам берип. Себепкери ким? Биз канчалык деңгээлде үйрөттүк аларга. Ошо үйрөтпөгөндүгүбүз үчүн алар ошол нерсеге барды. Бирок мен алардан көргөн нерсе дилгирлик, аракетчилдик, максаты бардыгын көрүп атам. Иман жагында гана жакшынакай бир багыт берип койсок, мен ойлойм, бул жаштарыбыз мыкты коомдун негизин, пайдубалын түзөт. Биз келип көч бар уланат да, кийинки улана турган көчкө биз эмне беребиз? Биз бардыгыбыз жолоочубуз. Бүгүн болсо бүгүн баарыбыз кетебиз. Бүгүн мусулмандардын, ислам дүйнөсүнүн жалпы проблемасы дүнүйө үчүн ахиретін сатат, ахирет үчүн дүнүйөсүн бергенге даяр эмес. Ушундай бар дебейм, бирок ушул деңгээлге түшүп калгандыгы өкүндүрөт. Бирок жаштарда көзүндө биздин улуу муундардагыдай, ой тигини кылышым керек эле, үй алышым керек эле деген нерсе жок. Мен азыр билимди алсам, Америкага баралам, Европага аламбы, Араб дүйнөсүнө аламбы, алсам, мыкты кесипкөй болсом деген бийик эмени, бланканы койгон, ошого аракет кылып атат. Талпынганда ошо дилгир дегенин мааниси ушул. Окуп аткандары бар, таква болгондору бар, илимдүүлөрү бар, мыктылары бар. Бирок арасында албетте кой аксагы менен жүздөгөндөй болот. Бирок ага ошол нерсени бере албай аткан жалпынын атынан дебейин, бирок өзүнүн биз күнөөлүүбүз. Устаз, анда азыркы учурда Ордо диалог платформасы коомдук фондун негиздеп иштетип баштадыңыз. Анан ошондо устаз ал жакта кандай иштер болуп атат, кандай алгылыктуу иштер болду? Ошол туурасында. Мен эми баягы Адеп Пашатын түптөп, негиздеп, Бишкекте иштеп 4 жыл, 7 жыл Ошто иштеп, андан келип 2014-төн бул жагына мен чыккам. Чыгып коомдо иш кылам. Университетте, Алдымдар кеңешинде, банк сферасында, Ислам банк эмесинде кылам. Анан акыркы жылдары 1-2 жылдан бери ойлонуп отуруп, коомдо дагы көйгөйлөр көбөйүп баштады. Үй бүлөлүк баалуулуктар жоголо баштады. Үй бүлө деген баалуулуктар да. Жаштарыбыз үй бүлө курганга даяр эмес, мисалы үчүн да. Анан даяр эмес болгон үчүн эң көп ажырашуу Казакстан менен Кыргызстанда болуп атат, негизи. Анан карап отуруп, ошол Ордо диалог платформасы деген фонд ачканбыз. Коомдук фонд, диний эмес. Бул жерде биз биринчиден академиялык инсандар бар бизде. Көп улуу муун, жаш муундар бар. Гапур Мадаминов агайлар, Ишенгүл Болжоров эжекелерибиз бар, Асан агайыбыз бар, Олмушов агай. Ошого окшогон улуу муундарды менен жаш муундарды бириктирип, алардын тажрыйбасынан бөлүштүрүү. Симпозиумдарды уюштуруу. Анын жанында анан үй бүлө, бактылуу үй бүлө долбоору деп атайын. Үй бүлөлөр бирин тааныбайт экен. 40 жылдык жашаган үй бүлө менен да маектешип, баарлашканда бири-бирин тааныбаганын көрдүк. Тааныйт бири-бирин, абдан сонун тааныйт. Бирок жан дүйнөсүн тааныбайт экен. Эмне түстү жакшы көрөт, эмне гүл жакшы көрөт, элементардуу жеңе, келинчеги. Балдарынын табити кандай, күйөөсү эмнени каалайт жан дүйнөсүндө. Мисалы ушуну толук билбеген инсандарды көрдүк. Бул бир проблема бүгүнкү күндө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы өзүнүн жубайларына болгон мамилесинде аларга абдан аяр мамиле кылган жана эч качан урушкан эмес, урган эмес, кол көтөргөн эмес, сөккөн эмес. Бул нерселерди биз билип туруп айтып турабыз, жума сайын айтат баяндардан. Бирок ал нерсени бүгүн үй бүлөнүн арасында үй бүлөлүк зомбулук болуп атат бүгүнкү күндө. Балдардын тарбиясы калып кетти. Эптеп бала бакча менен мектепке берет, көздү жумат, бүттү, кечинде келип курсагын тойгозуп койсо, кийими бүтүн, компьютер өсөкөнбү, телефон алып берип коет, муну тарбия деп билет. Бул муунду тарбиялап аткан үй бүлөлөрдү кайдыгер карап отура алган жокпуз. Ошон үчүн биз ушул күнгө чейин 600дөн ашуун үй бүлө менен баарлашып, алар менен суббота күндөрү, ишемби күндөрү жолугушуп, бактылуу үй долбоорунда завтрак кылып, үй бүлөлөр менен чогуу семинар кылып, оюндар, жарыштарды уюштуруп, бири-бирин тааный турган. Анан акырында бири-бирине романтикалуу каттар жазат. Бул
кат жазсын, мейли телефондон жазсын, смайлик менен эмес да, бүгүн кол менен жазып, аны дагы жакшынакай бир музыканын алдында, анан жан дүйнөсүндө тил менен арнасын деп, анан жеңүүчүлөрүнө атайын 2 кишилик романтикалуу бир ужин деп коебуз го, кечки тамак деп, түштүк тамак деп ушуну кылдык. Бойдок балдарыбыздан үй бүлөгө даяр эмес экендигин көрдүк. Устазыбыздын айткан жакшы сөзү бар эле. 2 нерсе мүмкүнчүлүк берилсе мага дейт. 2 нерседе мен окутуп, сертификат берип, анан уруксат бермекмин деген да. Бирөө ажыга бара турган инсандарды ажылыкка окутуп, суусатып, анан бүткөн сертификат берип, анан эми ажыга даярсың деген нерсе. Экинчиси, үйлөнө турган инсандарды, жаштарды үйлөнүүгө даярданып, семинарларды кылып, колуна сертификатты берип, анан уруксат берүү деп. Ушул нерсени улантып атабыз практикалык жүздө. Бойдок кыздарыбызга эжекелерибиз психолог беле, диний жагынан, салттуу жагынан, ошол эле 6 күндүк курстар кылабыз эркектерге келип калып. Устаз, азыр жаш үй бүлө деп калдыңыз. Ушул келечекте баш кошо тургандарга же жаш үй бүлөлөргө кандай кеңештерди берет элеңиз? Сабырдуу болсун, сый урматтуу болсун, бири-бирин сүйүүгө аракет кылсын. Кыска сөзүм ушул жаш үй бүлөлөргө. Эмнеге дегенде бүгүнкү күндө 4-үнчүсү бири-бирин уга билсин, түшүнө билсин. Угуу да өзүнчө бир санат, түшүнүп угуу өзүнчө бир санат. Биз угуп, түшүнүп, деп ойлонуш үчүн укпайт экенбиз. Азирет Али айткандай. Угуп, жооп бериш үчүн угат экенбиз көбү нерсе учурда. Мен азыр угуп атам, ооба, бир азыр жооп берем, азыр азайын берем дегендей. Ошол сезимге кирбесе, уга билсе, урматтай билсе, сыйлай берсе, эң жаш үй бүлөлөргө бере турган кеңешибиз ошол. Көп урушпасын, бири-бирин көп жамандабасын, сыр үй бүлөнүн ичинде калсын. Эми устаз, сизге эркин микрофон суналып, биздин катталуучуларыбызга, көрүүчүлөрүбүзгө бир айтылбай кеткен сөздөрүңүз болсо кайрылып кетсеңиз. Рахмат, дагы бир жолу тушоо кесип аткан турбайбы? Ийгилик каалаймын. Мындан арыда жакшылыктар болсун. Мен жалпы Жумурай журтума, элиме, журтубузга каалоорум ушул. Жан дүйнөбүз ыйманга толо болсун деп айтам. Ыйман дегенде бир гана намаз, орозо, зекет, ажылык эмес. Ыйман деген бул мамиле. Адамга адамдык мамиле бүгүн муктаж болуп аткан учурда келиңиздер бирибизге жакшы мамиле кылайлы. Биз көп сүйлөп, көп айтып атабыз, көп жазабыз, бирок амал кылган көзүбүз ошол нерсеге амал кылган инсандарга бүгүн ачка болуп муктаж болуп атат. Ошон үчүн динибиз өркүндөсө, мен ойлойм улуттук баалуулугубуз да өркүндөйт. Мамлекетибиз да өркүндөйт, иншалла. Ошол арамдан, жаман нерселерден алыс кылсын, жакшыга, анан жакшылыкка жанаштырсын. Кудай Таалам силерге да ийгилик берсин. Дайыма ушинтип элдин кызматында болуп жүрө бергиле. Ал эми сиздерге демөөрчүлүк кылып жардам берип жаткан агайын, эже, бир туугандарыбыздан Кудай Таалам эки дүйнө ыраазы болгон болсун. Устаз, убактыңызды бөлүп чакыруубузга көнүп келип бергениңиз үчүн сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Аллахым өмүрүңүздү берекелүү болсун, узун кылсын. Дайыма биздин эмебизге бар болуңуз. Устаз, сиздин кеңештериңиз, мына алтынай болгон насааттарыңыз биз үчүн керек, элибизге керек дегендей. Аллах ыраазы болсун. Урматтуу көрүүчүлөр, катталуучулар, ушу менен биздин подкастыбыз соңуна келди. Кийинки маектерде, кийинки подкастта жолугушканча аман болуңуздар. Ассаламу алейкум, рахматуллах, баракатух.